апам кимге керек? Заңғыраған тойқынада екі жаштың үйлен үрпөті шаңды өтіп жатқан. Төрдегі бейік сектеде тойдың күн өкірлері болышқан келін менен күйе жегет, бақыттың құчағында термелішіп, жүздерінің қуанышы төгіліп тұрған әлі. Ортодо күйе жегеттің апасы қуанышына жетіне албай, туғандары менен биге түшіп билеп, қайра ары бері жүгіріп, құдалары менен меймандарды жайғарып жүрді. Бүгін байқұш ененің бақытын сөз менен айтып жеткіру қиын болчу. Анткени жаштайынан атасынан жетім қалған жалғыз уулу, таяна артуусу болгон баласы аман эсен эр жетип түндүк көтөрүп жаткан эле. Тойго келген баардык коноктор, тууган уруктар ортодо күйпөлөктөп жүргөн апаны кезектешип куттуктап жатышты. Көп адамдар кыз күйөөнү суктанып да, кызганып да карап отурушту. Бирок чачтарын ак басып жашына келип калган апаны тойдо бир адам жаман көрүп жактырбай отурду. Ал келин эле. Ал акыры чыдабай кетти да жанында кубанычтуу отурган күйөөсүнө башын жакындатып, жаным, апаңа барып бир ооз айтып койчу, делдектеп ары бери жүгүрүп бийге түшүп жыргабай бир жерде тынч отурсун. Менин төркүндөрүм, туугандарым, досторум эмнеди ачат болду экен? Эртең эле баары артымдан айтып чылдыңдашат. Апаң мени уят кылып атат. Эгер бир жерде тынчалып отура албаса, башка жерге жумшап жиберели. Абийир үзү төгүп атат, деп жалоруп шыбырады. Жигит болочок келинчегин карап күлдү да макул болгондой орунан туруп бийлеп жаткан элди көздөй жөнөдү. Күйөө жигиттин келе жатканын көргөн эл ортодо бийлеп жаткан апасын куттуктаганы келе жаткан экен деп жарданып карап калышты. Бирок жигит апасынын жанына токтобостон шыр өттү да ырчылар турган аянтчага жөнөдү. Ырчыларга жетип жаңырып жаткан ырды токтоттуруп тамаданын колунан үн таягын жулуп алды да залга ызырынып карап, апам кимге керек деп элге суроо берди да токтоп калды. Жаңы эле шаңга бөлөнүп турган чоң тойкараны өлүү жымжыртып каптады. Энелерин кыйнап тынчтык бербей жаткан балдар да кулак түргөндөй тыптынч болуп калды. Баардык коноктор, тууган уруктар, кудалар, достор күйөө жигиттин суроосуна түшүнө алышпай, дагы эмне болуп кетет дегендей тунжурап карап калышты. Элди жаман көз менен караган жигит, мен сурап атам, менин апам кимге керек? Кимге керек? Апам кимге керек? Деп кайрадан залды жаңырта бакырды. Эч кимден үн чыкпады. Арака тоюп кызып бараткан мактарда солуккандай жем жарт. Көп адамдар жигитке ачуусу келиштеринен акмак десе, бул келесе үйлөнө албай эле жүргөн тура, энесинен эми тең кутула албай жатабы, байкушкан эне, шорун каткан эне, тукумуң үзүлгүр дешип каргап жатышты. Ушул ирмемде бир гана келин жетине албай кубанып, ии жаным десе, бул азыр эле менин айткандарымды кылып атат, эртең эле энесине кошуп оңой эле башкара алат экенмин да, деп ичинен сүйлөнүп алды. Жаңы эле дене боюн балкыткан чексиз бакытын, кубанычын бурун чапкым келип талкалап учуруп кеткендей болуп, өз уулунун башка жегендей апа байкуш турган ордунда нес болуп көзүнөн жаш сызылып баштады. Элден айбыгып канчалык жашырайын десе дагы болбостон, биринин артынан бирин түрткөн тентек тамчылар көзүнөн от болуп, арман болуп төгүлүп жатты. Өмүрүнүн жарыгы болгон, бүткүл жашоосун арнаган кара чечекей жалгыз уулунун өзүнөн баш тартып жаткандай кылыгы ичи ачышып ыйлап турду. Күйөө жигитке ардана караган элге, бийик секиде колун булгалап кубанып отурган келинчегин жана элдин ортосунда заманасы курулуп бечара болуп турган апакесин карады да, апам мага керек, апам мага керек деп кыйкырды. Анан колундагы жаң эле тагылган нике шакегин булкуп чечти да келинди көздөй ыргытып, мен сага талак бердим деп айтты да апасына кучагын жайып жетип кучактап ыйлап колунан жетелеген боюнча тойканадан кетмекчи болду. Эстерине келип түштөрүнөн ойгонгондой келиндин жакындары, туугандары ызылчуу салып күйөө жигитке жолунан туруп токтотмокчу болушту. Бирок күйлөнүп алган жигит эч кимисине баш бербей босоого жакындай берди. Акыры кыздын атасы жигитти токтотту да эмне болгонун түшүндүрүп берүүнү талап кылды. Жигит болгон окуяны баштан аяк түшүндүрүп айтып берди да туруп калды. Кыздын атасынын жүзү жаркып, ызылдаган туугандарын катуу айтып жаяктарын басты да күйөө жигитти катуу кучактап, эх чиркин,
сендей улду тарбиялаган апакеңе миңирет алкыш айтып таазим кылам. Аттиң, сендей күйөө балам болгондо эч арманым болбос эле. Бирок мендей кызына тарбия бере албаган жаман атаны кечир балам. Ак жолуң ачылсын деп жигитке ыраазы болуп, апасы экөөнө рахмат айтып, батасын берип өзү узатып жиберди. Элдин баары көздөрүнө жаш алып, эне менен баланы суктанып карап, узатып кала беришти.